Кандай? Аллага шүгүр, шүгүр, шүгүр. Баарыңар менен учурашкандай болдум. Кел. Кармап эле тур. Эмне болду? Эмне суроо? Жок, агай. Эмне болуп кетти? Уланабы, эмне болот ушул боюнча дагы кыскача биз. Кышта бекер отурганча эрмекке жакшы да. Эми кылаарга иш жок. Эртең саат 3кө кайра. Эртеңкиге. Кайра чакыруу, ошондой бир берилген суроого 15 жолу кайталап дегендей да. Ошондой. Кудай кааласа, чындык, акыйкаттык, адамгерчилик жагынан алганда да, ыйман жагынан алганда да, мыйзам жагынан алганда дагы 100% биз тарапта. Чындык биз тарапта. Ура! Күндөн күнгө мунун көзү көрүнүп турат, байкалып турат. Бирок мен кечээ айткандай, суу тоодон агып түшпөйт экен, суу тоого агып чыгат экен дегендей болуп бир, бирок Кудай кааласа, баары жакшы бүтөт деген үмүттөбүз. Жакшылык болсун. Сиздерге рахмат. Билбейм, эртең саат мына чыгып баратканда ал жагын дап даяр кылып коюшкан экен, мөөрдү басып, эртең саат 15:00гө келесиз дейт. Макул, келебиз. Биз Жогорку Кеңешке кирбей эле туруп турсак да, ушул жерде, ошол жерде эле. Келип атпайбы? Ушул жерде эми. Ошол жакта. Эми Кудай кааласа. Ага, эл сурап атат. Кечээ журналисттер менен Төкмакынды кармап кетпедиби? Кармаганда дагы баягы террористти кармагандай кылып, спецназ менен барып кармап кетишиптир. Ушул окуяны анан 37 миллион сом 2 күндө киреше тапкан ГКНБнын башчысы Ташиев, ушул боюнча Бүтүн Кыргызстан фракциясы сессияда карайбы, суроо береби, талап кылабы дешип. Өлкөдөгү баардык орчундуу маселелер боюнча фракциянын караганга укугу бар, фракциянын билдирүүсүн дагы позициясын таратканга укугу бар. Мени билесиңер, Кыргызстанда ал ким болбосун, акын болобу, жазуучу болобу, саясатчы болобу же ишкер инсан болобу, кимдин укугу конституциянын тебеленип, укугу бузулуп аткан болсо, дайыма өзүбүздүн чечкиндүү позициябызды билдирип келгенбиз. Биз ошол позициядан кылдай кыйшайбайбыз. Биздин эркибизди майтарыш мүмкүн эмес. Аллах жардам берген болсо, калдайган калың калкыбыз турат. Биз акыйкат үчүн күрөшөбүз деп келгенбиз, күрөшө беребиз. Ошол жакшы, ийгилик, аманчылык. Эми үшүбөгүлө, эми үшүбөгүлө. Рахмат чоң силерге, ыраазычылык. Мына, урматтуу достор, өзүңүздөр күбө болгондой, азыр чыкты, бирок дагы уланат деп айтты, уктуңуздар. Эртең дагы саат 3кө деди. Бул нерсени токтотуш керек, токтотпосо болбойт. Себеп дегенде, эптеп эле Жогорку Кеңешке киргизбей, бул жерде кармап туруунун айласын кылып атат. Ошого жалпы жумура журт, мыйзамдуулук, адилеттүүлүк, акыйкаттык дегендер, биз тикеден тик турушубуз керек. Ошондуктан эртең саат 3кө, достор, келгиле. Эртең акыркы точкасы болсун. Мындай улана берүү болбойт. Эч өзгөрүү жок деп атат. Бир өзгөрүү болсо дагы түшүнөт элек. Өзгөрүү жок деп атат. Кайталанма кайталама суроолор, кайталанма кайталама сөздөр. Ошондуктан эртең бир мындай чекит коюлушу керек. Биз ошону талап кылабыз. Мен жалпы Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын мүчөлөрүнө, тарапташтарына кайрылам. Кайдыгер карабайды. Мындай ойной берген дагы болбойт, токтотуш керек. Биз жалпыбыз келип, эртең саат 3тө ушул нерсеге бөгөт коюшубуз керек. Кандай эле булар каалагандай кыла берет? Эгерде жаңы суроолору пайда болсо же жаңы бир иштер, багыттар табылган болсо, күндө чакырып, ошол жаңы багытта сүйлөшсө жакшы эле. Бирок андай болбой атыптыр. Күндө эле кайталама, кайталама, кайталама. Бул дегени ошол Жогорку Кеңешке киргизбей, маанилүү Жогорку Кеңештеги иштерди, бийликтин өзүнө тиешелүү иштерди чечип алуу үчүн бул жакта кармап турганы анык экени көрүнүп атат. Урматтуу бийлик өкүлдөрү, урматтуу Курманкул Зулушев, муну токтотуңуздар. Азыр оюн ойной турган убак эмес. Эртең жаз келгенде анан көрөбүз ойногонуңарды. Ошондуктан азыр иштей турган заман, жазга кам көрө турган заман. Ошондуктан Жогорку Кеңеште дыйкандардын жазгы талаа иштин талабын айта турган, ошол ишти аткара турган, ошол ишке көзү жете турган инсандар болуш керек. Кулдук урдук деп куушуп, төрт бүгүлүп жүргөндөр маселени чече албайт. Токтоткула. Жер жерден элдер чыгып атат бизге кайрылып. Ошондуктан биз жалпы кыргызстандыкка да бир жолу айтам: кайдыгер карабагыла. Бишкекте тургундар, эртең келгиле, эртең бөгөт коелу ушуга. Мынчалык болбойт. Мен айтарым ушу, достор. Азыр Адахан Кимсанбаев чыгып кетти. Кудай буюрса, эртең саат 3тө ушул жерден көрүшөбүз. Жакшы бол, молодец, азаматсың. Каяктан болсоң дагы, молодец жигит окшойсуң. Туугандар, биз түзөтүүбүздү аяктап жатабыз. Агай чыгып кетти, тарап жатабыз. Бул жана адилетсиз деп жаттык эле. Эми мындай бир аз катуураак айтканда, бул орусча айтканда беспредел. Монтип билгенин кылам болупчу, бул силерге эшек жайлоо эмес. Мынтип кишини болор болбос протоколго монтип сурак менен чакыруу, бул жеткен чектеги акмакчылык. Өзүбүз тарыхта көрдүк, туугандар, эл башы болуу кыйын эмес экен. Ак үйгө парашюттан эле түшөт экен, досу аркылуу эле кирет экен, тоболоң көтөрүп түрмөдөн эле отуруп алса болот экен. А бирок бийликти башкаруу бул бөлөк маселе экен. Өзүңөр көрүп атасыңар азаматтардын кандай башкарганын. Кудайым сабыр берсин. Туугандар, эртең 3кө бул жерге чогулабыз, Токтоналиева 2/1. Көрүшкөнчө саламатта туруңуздар. Мен элди үгүттөгөнгө укугум жок деп жатасыз. Негизи элди мен адилеттүүлүккө мындай үгүттөп жатам десем болот. Бул жерде эч кандай маселе жок го дейм. Жана мен журналист да эмесмин, сиз катары, эл катары жаран, адилеттүүлүккө кайдыгер болбогон. Туугандар, мүмкүн болсо ортого бир аз чогулайлычы, кайра канат. Жайылбагыла. Мен элди үгүттөгөнгө укугум жок деп жатасыз. Негизи элди мен адилеттүүлүккө мындай үгүттөп жатам десем болот. Бул жерде эч кандай маселе жок го дейм.